Күндүн окуясы, курч суроолор, ачык жооптор, кайчы пикирлер, ачуу чындык, талаш тартыштар. Мунун баары Айлампа программасында. Эртең мененки саат 8:00 баштап, Майраш Базлакунова менен. Суроолорго жооп берүү үчүн Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкуловду чакырган элек. Кош келипсиз, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. 68-06-06 телефон номерин териңиз же 0552-68-06-06 WhatsApp номерине суроо пикириңизди калтыра аласыз. Азамат мырза, мына үстүбүздөгү жылдын мына жайынын бир айы толук өтүп кетти. Экинчи ай башталып атат. Анан алгачкы ушул бир айдын жыйынтыктарына баам салып айта турган болсо, кандай эс алуучулардын агымы жакшы эле болуп атабы Ысык Көлдөгү? Мына эгер жаңылбасам кечээ эле келдиңиз окшойт. Эми кечээ баягы чыгыш түндүк жагындагы түштүк жагындагыдыр бир сыйра мониторинг кылдык. Бир айдын эми азыркы учурда пляждык сезон жаңы башталып атат. Өзүңүздөр билгендей быйыл кичине жаанчыл болду. Бирок ошого карабай азыркы учурда күн ысыды. Күн ысыгандан себебинен азыркы учурда элдер келе баштады. Бул пляждык сезон боюнча, бирок жалпылай туризм жөнүндө айта турган болсок, башка туризм түрлөрү боюнча абдан жакшы деңгээлде болуп атат. Башка чет өлкөлүк көбүнчө Европа, Араб өлкөлөрүн карай турган болсок, быйыл туристтер жакшы бир деңгээлде ушул бир айдын ичинде келип беришти. Эми азыркы учурда пляждык сезонду дагы улантабыз. Ушул пляждык сезон деп калбадыкпы? Жайкысын өзгөчө Кыргызстанда баягы Ысык Көлгө келип эс алып, күнгө күйүп, сууга түшүп кетүүнү каалагандардын саны арбын болот. Анан быйылкы жылкы прогнозуңуздар кандай? Мурунку жылдарга салыштырмалуу туристтердин агымынын көбүрөөк болушун, анан бюджетке каражаттын көбүрөөк түшүшүн болжолдоп жатасыздарбы? Негизги тенденция жөнүндө айтсаңыз. Эми эгер экономикалык көрсөткүчтөрдү карап көрсөк, жыл сайын бир 15% өсүү болуп атат. Мына 2 жыл мурун ички дүйнө продукцияга кошкон салымы туризмден 19 миллиард сомдун тегерегинде болчу. Былтыр 21 наркы жылы 21 миллиард, былтыр 25 миллиард сом болду. 4.7, 4.8, 4.9 анан быйыл ушу 5% ички дүйнө продукциянын 5% туризм сектору түздү. Буну дагы улантабыз. Бул баягы тенденция, жакшы тенденция. Келген туристтердин саны дагы биз эми баягы 5 миллион баягы чет элдик жаран бизден чек араны басып өттү деп атабыз. Бирок ошол эле мезгилде ошолордун ичинен бир жарым миллион кишиси ушу туризм секторунда турист катары именно келип атат. Ал дагы бир ушу жылына бир 15% өсүштү көрсөтүп атат. Бул 15% өсүштү биз дагы алдыбызга койгонбуз. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн өзүнүн атайын туризмди өнүктүрүү боюнча программасы бар 2023 жылга чейин. Ушу 2023 жылга чейин биз ушу 7% ички дүйнө продукциянын 7% көрсөткүчүн камсыз кылуу биздин алдыбызда турган азыркы учурда миссия, милдетибиз. Ошону биз аткарыш керекпиз. Анан кийин жылдык бир 15% 20% чейин туристтердин өсүшү, анан экономикалык көрсөткүчтөрдүн өсүшү бүгүнкү күндө биздин алдыбызда турган милдет. Ошону азыркы учурга чейин аткарып атабыз. Мындан ары дагы баягы чоңураак деңгээлге чыкканга дагы аракет жасайбыз. Ушул чет өлкөдөн келген туристтердин басымдуу бөлүгү бул Орусияга туура келчү эле да, анан быйылкы жылкы мындай алдын ала божомол кандай? Дагы эле ошол Орусиядамбы же башка ушул коңшу өлкөлөрдөн келгендердин саны дагы арбын болуп атабы? Эми пляждык туризм дегер баягы пайыздык жактан карап көрсөк, биринчи орунда Казакстан, экинчи орунда Орусия, үчүнчү орунда Өзбекстан келет. Бул баягы массалык түрдө карап көрсөк. Ал эми калган өлкөлөрдүн пайыздык үлүшү азыраак, бул Европа өлкөлөрү, Араб өлкөлөрү. Эми акыркы мезгилде кичине көрүнүш баягы сүрөт өзгөрүп келатат. Көбүнчөсү азыр мына Араб өлкөлөрү менен Европа өлкөлөрүнө басым жасап атабыз. Бирок Орусияга дагы мурдагыдай эле басым. Азыркы учурда билесиздер, мурдагы калыптанып калган өнөкөт менен азыркы учурда бизге Орусия жана Казакстан мамлекеттеринен келишчи.
көнчөсү бул союзда жашап кеткен, союз мезгилинде Сыкөлдү билген, мурунку муун келчи да көнчөсү. Бирок мурунку муундун көбү азыркы учурда эми баягы жашына карата мүмкүн жаш ортолоп калгандыктан жаш муун азыркы учурда Кыргызстан жөнүндө көп маалыматы жок, Орусияда дагы. Мурдагыдай өнөкөт жок, ысык көл эмне экенин билишпейт. Ошонун баардыгын азыркы учурда биз аларга көрсөтүп, кайра айтып баягы бериш керекпиз, үгүттөп бериш керекпиз. Анан кийин мен ойлойм тартыла баштайт го деп. Бирок азыркы учурда Орусия менен Казакстандан мурдагы өнөкөттөн келген адамдардын саны жылдан жылга азайып атат да. Бирок ушул кенемдени силер кантип толуктап атасыңыздар? Мисалы ошол туризмди, анын ичинде жайкы баягы пляждык туризмди өнүктүрүү үчүн бир атайын жарнамалоо компаниялар үзүрүн бердиби? Жарнамалоо аябай жүрүп атат. Бул баягы келип аткан туристтердин көбү ошо жарнаманын себебинен, жыйынтыгынан келген туристтер. Европа өлкөлөрү болобу, Орусия өлкөлөрү болобу, көбүнчө Орусия мамлекетинде, мисалы биз Москвада, Екатеринбург, Новосибирскте чоң жарманкелер өтөт. Ошонун баардыгында катышып, бир ийгиликке жетишип келип атабыз да. Ошонун жыйынтыгында келип аткандар. Азыркы учурда эми баягы жаштар десек, көбүнчөсү эми булар азыр атайын туристтик зоналарда көбүнчөсү мындай бийбыр ырлар бар, кандайдыр маданий программалар аябай чоң туристтик зоналарга баргысы келет да. Ошондуктан булар экологиялык баягы эс алуу, же бизде экология жакшы, экологиялык продуктылар, абалыбыз экология дегенди көп жакшы кабыл алышпайт да. Ошондуктан Орусия мамлекетинде жаштардын башка жерге барып атканын себеби дагы ошол. Ал эми мурунку муун азыркы учурга чейин ошол себептен келип атат да. Улантабыз программабызды. Студиянын номери 68 06 06. Жайкы ушул туристтик сезон жөнүндө кызыккан суроо пикириңиз пайда болсо, анда 68 06 06 номерин териңиз. Суроолорго маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов жооп берип жатат. Анан Азамат мырза, негизи ушул былтыркы жылга салыштырмалуу коңшу мамлекеттерден баягы келген туристтерге чоң мүмкүнчүлүктөр дагы ачылып жатат окшойт. Дегеним бул транспорт каттамынын түрү ачылып атат, өзгөчө авиа каттамдар бир топ ачылды окшойт. Бул чыны менен эле натыйжасын берет бекен? Бул абдан эле натыйжасын берет. Баягы туристтер бир эки сааттын ичинде эле мисалы көлгө түз каттам менен келип калганды каалайт. Азыркы учурда кыйналбай, азыркы учурда мынакей Орусия мамлекеттеринен бир канча шаарынан түз аба каттам, андан тышкары Ташкенттен Камчыга каттап атат, түз авиа каттам. Ташкенттен түз каттам, Оштон түз каттам. Бунун баардыгы баягы 10 сааттап машина менен келгенче 1 саат же 1 жарым сааттын ичинде көл жээгинде болуп калуу баягы шарты түзүлгөн да. Эгер мындай кошумча бир акчалар боло турган болсо, авиа каттам кичине гана кымбатыраак машинадан. Ошондуктан бүгүнкү күндө келип кетүү мүмкүнчүлүгү болуп атат. Андан тышкары эми Бишкекке дагы азыркы учурда ачык асман саясаты кабыл алынгандан кийин бир канча кызыгуу пайда болду авиакомпанияларда. Азыр мынакей Air Arabia компаниясы Дубайдын ичинде Шаржа деген чоң шаар бар. Шаржа, Бишкек. Бүгүн башталат. Шаржа. Бүгүн азыркы учурда түштөн кийин учуп келет. Анан түз аба каттамды бүгүн кабыл алабыз да. Бул жумасына канча жолу болуп атат? Жумасына азыр бир жолудан болуп атат. Барып келип. Бул дагы болсо араб өлкөлөрүнөн туристтерди кабыл алууга мүмкүнчүлүк болуп атат да. Өзбекстандан катталат. Өзбекстандан, Ташкенттен катталат. Менимче мунун баардыгы абдан жакшы өбөлгө болсо керек. Азыр байланышка чыккан алгачкы угарманга кезек берейин. Саламатсызбы? Угатабыз сизди. Саламатсызбы? Бишкектен чыгып атам. Ушу катуураак сүйлөсөңүз бир аз. Сүйлөгөндө эле аябай кооз сүйлөп эметип атабыз. Анан ушу маселеси Бишкектен чыкканда эле Чолпон атага жетиш үчүн тиги ажааткананын бирөөсү дагы жок да. Ажаткана маселеси боюнча бул убакка чейин көп сүйлөшүп келгенбиз. Талкуулаган ар бир жерде эле ажаткана талкууланып атат. Бул туризмдин чындыгында абдан бир чоң көйгөйлөрүнүн бири, бирок ошол эле мезгилде азыр жылыштар бар. Мынакей бир канча боомдун ичиндеги анан кийинки автозаправкалык борборлорду
жана чоң-чоң кафелердин арасында биз атайын бир акция жүргүзүп, алар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, дараткаларды ачуу боюнча иштерди жүргүзгөнбүз. Ошонун жыйынтыгында бир канча жерде абдан жакшы деңгээлдеги дараткалар пайда болду. Андан тышкары былтыр биз көчмөндөр оюндарында койгон 8 жакшы бир деңгээлдеги ажатканаларды көчмөндөр оюндарында курдук элек Кырчын жайлоосунда. Ошонун баардыгын азыр көлдү тегерете куруп чыкканбыз. Экинчи баягы чечүү жолу катары, үчүнчү чечүү жолу катары биз азыркы учурда ар бир райондо бир канча жерлерди аныктап конкурстарга чыгарып атабыз. Баягы биз айтканбыз, жол боюндагы баягы сервистик борборлор, ошолорду куруу боюнча азыр мынакей конкурстар жарыяланып, эки жерге азыркы учурда жарыяланды. Ал жерлерге дагы ошол заманбап жакшы деңгээлдеги ажатканалар пайда боло баштайт. Ошондуктан бул маселе акырындап чечилип атат десем болот. 0552-68-06-06 телефон аркылуу дагы байланышка чыгып бере аласыздар. Анан бул жерде дагы бир угарманыбыз мындай суроо берип атат. Ысык көлдү киреше табуунун булагы гана катары карабай, ушул көлдү сактоого дагы аракет кылса дейт. Саркындуу суулар маселеси толук чечилдиби же бул дале көйгөйбү деп кайрылган? Азыр дале көйгөй. Бирок көп маселелери мындай индивидуалдык саркынды суу тазалоочу жайлардын системалары азыркы учурда курула баштады. Бул ар кандай гранттык проекттер менен, ар кандай эл аралык долбоорлор менен азыркы учурда бир канча пансионаттарда эле бир канча шаарларда аракеттер менен башташты. Эми биздин жергиликтүү бийлик аларга баягы чечимдерин көрсөтүп берип атат. Кандай системалар менен курса болот, кантип курса болот, акчаны каяктан алса болот. Бүгүнкү күндө кыргыз өкмөтү дагы баардык туристтик чөйрөгө баягы маалымат берген. Эгер ушул саркындуу сууну коюу системасын кое турган болсо, же болбосо бир ички керектөөлөрдүн жаңырта турган болсо, жеңилдетилген пайыздагы биз насыяларды бергенге даярбыз. Кыргыз Орус биздин фондубуз, кредиттик фонду атайын туризм чөйрөсүнө деп өзүнүн акчасынан бир бөлүгүн бөлгөн. Ошол акчадан бүгүнкү күндө туристтик оператор болобу, туристтик жайлардын ээлери болобу, кожоюндар болобу, ошолорду бүгүнкү күндө жаңыртканга, ички системасын жаңыртканга, ичинде керектөөлөрүн жаңыртканга, ошол насыяларды алганга мүмкүнчүлүгү бар. Азыр кандай ушул баштагандар барбы арасында, бир так санды айта аласызбы? Азыр так санын айта албайм, бирок көп эле азыркы учурда мынакей жайкы сезонго кээ бир жерлеринен бирөө саркынды суу системасын жаңыртыш керек, бирөөсү ремонттоосун каалайт, бирөөсүн кроваттарын, бирөөсүн мебелдерин жаңыртканга бүгүнкү күндө алып аткандар учурлар көп. Уланталы кийинки угарман, саламатсызбы? Айтыңыз, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Бир аз катураак сүйлөңүз. Биздин суроо бюджетке каражаттын түшүшүн кандай кылып өлчөйсүңөр силер? Мисалы келген туристтердин декларациясын карап элеби, же кандай деңгээлде түшүп жатат, ошону кандай кылып аныктайсыздар? Ошол бизди кызыктырып алып жатты бизге. Жакшы суроо экен. Эки көрсөткүч менен, эки чоң көрсөткүч менен аныктайбыз. Биринчиси ички дүң продукцияга кошкон салымы дейбиз. Бул туристтер Кыргызстандын ичине келгенде кайсыл товарларды сатып алат. Кайсыл товарлар туристтик товарлар болуп эсептелинет. Ошонун баягы список бар, тизмеси. Ошол тизме жылына канча сатылды. Мисалы, келип туристтер бир лыжа да, лыжанын баасы 10 сом болсо, жылына канча лыжа мисалы сатылды Кыргызстандын ичинде, же болбосо канча лыжа арендага берилди, ошонун суммасы аныкталат. Лыжага окшогон товарлардын тизмеси абдан көп туристтер ала турганчы. Ошонун жыйынтыгында анан ички дүң продукцияга кошкон салымы келип чыгат. Бул биринчиси. Экинчиси, туризм чөйрөсүндө иштеген баардык объектлер канча кыргыз бюджетине салык төлөп атат. Ошол салыктын көлөмү экинчи көрсөткүч болуп эсептелет. Ошо эки көрсөткүч менен эсептейбиз. Анан негизи, эгер жаңылбасам, мындан бир 2 жыл мурун ушул жайкы сезондо бир атайын өзгөчө план жарыялаган элеңиздер. Анда ИС алуу жайларына жылдызча берүү же болбосо ошо жылдызча менен баалоо системасын киргизүү жагдайчы. Анан бул система өзү чын эле мындай натыйжа бере турган система бекен? Өзгөрүү болдубу? Эми азыркы учурда ал жерде абдан чоң көп талаштар бар. Анткени базар экономикасы болгондуктан базарда иштеген биздин негизги объектилер азыркы учурда онлайн системалар менен көп бааланып калышты. Эми азыркы учурда жылдызчалардан да көп
чыгып бараткан мезгил. Анткени Booking.com, TripAdvisor окшогон дүйнөлүк деңгээлдеги азыркы учурдагы мисалы баягы ар бир телефондун ичинде турган приложениялардан чыныгы эле ар бир комментарий менен же болбосо ошол жерде жашап кеткен кардарлардын берген баасынан ар бир объект бүгүнкү күндө бааланып аткан учурда. Ар ким өзү жеке аныктоо мүмкүнчүлүгү түзүлүп калыптыр да. Ооба. Ал жерде мисалы бирөөнү бирөөгө төлөп же бирөөгө бир нерсе берип жылдыз чала албайсың да. Ал жерде кардар ошол жерге жашап кеткенден кийин өзү баа берет. 5 жылдыз береби, 4 жылдыз беребү, 3 жылдыз береби. Мына ошол система менен азыркы учурда бүтүндөй дүйнө ошол системага өтүп атат. Биз Кыргызстанда ошол системага өткөнбүз. Андан тышкаркы, мисалы, эгер бирөө мобилдик телефон колдонбой келип, ошол жылдызчаны ошол жерде көрөм дей турган болсо, ошону көрүү мезгилине биз киргизели дегенбиз, бирок бүгүнкү күндө баягы объектлердин өзүнүн көз карашы боюнча муну эркин калтырыш керек. Биз баягы эркин баалоону каалайбыз деген өздөрүн оюн билдиришкен. Биз ошого азыркы учурда колдоо иретинде аны киргизген жокпуз. Күндүн окуясы, курч суроолор, ачык жооптор, кайчы пикирлер, ачуу чындык, талаш тартыштар. Мунун баары Айлампа программасында. Эртең мененки саат 8:00 баштап, Майраш Базлакунова менен.